АКШдан биринчи онлайн нотариалдык иш-аракет аткарылды. Юстиция министрлиги Кыргызстандан тышкары жүргөн жарандарга олуттуу жардам бере турган онлайн нотариалдык иш-аракеттерди ишке ашырып баштады. Мунун алкагында 2025-жылы биринчи жолу Кыргызстандан башка чет мамлекетте жашаган жарандарга аралыктан нотариалдык иш-аракет жүргүзүлдү. Тактап айтканда, кыргыз жараны Америка Кошмо Штаттарында туруп, Кыргызстандагы баласы үчүн ишеним катты аралыктан бере алган. Дистанттык түрдө жүргүзүлө турган биринчи нотариалдык иш-аракет баланы чет өлкөгө чыгарууда ишеним кат алууга мүмкүнчүлүгү болгон. Ведется системная реформа в сфере нотариата. Юстиция министрлигинин нотариат тармагында системдүү реформасы жүрүп жатат. Реформанын кийинки кадамы болуп нотариалдык кызматтарды жеткиликтүү кылуу. Мунун алкагында алгачкы онлайн кызматын көрсөтүү орун алды. Бул өз кезегинде жарандардын убактысын, каражатын үнөмдөп, жарандарга ыңгайлуулукту жаратат. Дистанттык түрдө жүргүзүлө турган биринчи нотариалдык иш-аракетте баланы чет өлкөгө чыгарууда ишеним кат алууга мүмкүнчүлүк болгон. Бул иш-чара Кыргыз Республикасынын жарандарынын ыңгайлуулугу үчүн нотариалдык кызматтарды санариптештирүүнү өнүктүрүүдө өзгөчө кадам болуп калды. 2023-жылы жаңы мыйзам кабыл алынган. Анан ошо жаңы мыйзамдын негизинде онлайн нотариальный действиялар бар. Онлайн нотариальный действияга азыркы мезгилде пока пилотный проект боюнча онлайн доверенность, ишеним кат баланы сыртка чыгарганга и онлайн макулдук. Бала өз алдынча сыртка башка өлкөгө чыкканга ушундай документ берилет да. Министерство юстиции бизге деген ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берип атат. Бул эң эле жакшы маселе, анткени деген кыргыз жарандарыбыз көп миграцияда жүрүп атпайбы? Ошол миграцияда акча тыйымдары, каражаттары көп кетип атат. Убакыттары көп кетип атат. Анан деген посольство, консульство же болбосо нотариус таап, ал документтерди легалдаштыруу, апостиль алыш үчүн өтө эле көп акча кетип атат. Бирдиктүү нотариалдык маалыматтык системанын алкагында жарандардын жеке кабинети жаңы функционалы түзүлдү. Бул кызмат нотариалдык кеңседе физикалык катышуусуз электрондук кол тамга менен кол коюу аркылуу нотариалдык кызматтарды көрсөтүүгө мүмкүндүк берет. Бүгүнкү убакта бир гана Америка ачылды. Анткени деген бул деле өзүнүн техникалык эмеси менен кыйынчылыктары бар экен. Бир айдан кийин Министерство юстиции айтып атат, Россия Федерациясы ачылат деп. Россия Федерациядан бөлөк башка мамлекеттерде ачылат буюрса, бул деген эң биринчи бизде деген ушу историяда эң биринчи онлайн нотариальный действиялар болуп атат. Ошон үчүн буну деген поэтапно акырындан ишке ашырып жатат.